Маршруткада кыздардын жамбашын караба. Ой, шакал! Туугандар, көрдүңөрбү, бул мени лапать этти. Ой, жок, ай, жиндисиңби? Мен жөн эле защищался. Эмне, сказканы айта бербечи мага, гүжүмплөт. Лапать эттиң го, жыргап коюп көрдүм мен. Мен эле жоктон колум менен тостум, анткени сен бампер менен былчытып салайын дедиң менин макетимди. Чё? Какой бампер, акмак? Сен макетиң былчыйып калса деле эчтеке болмо эмес, а менин бамперим, то есть көчүгүм, важнее, уктуңбу? Менин макетим мага акча алып келет, а сеники бампер деле эмес экен, жөнөкөй эле кургап калган өрүктөй. Вот сволочь! Кургап калган өрүк дегендечи, мен сага көрсөтөм азыр извращенец десе. Байке, милицияга айдаңызчы, пожалуйста. Базар жок, айдай бериңиз милицияга, смело. Сен уктуң белең хоть раз «неумышленное действие» деген статьяны, я? Что? Ха, конечно. Чё за? Мен сен куруттарыңды случайно кармап аны мен атайын кылган жокмун, так что эч кандай жаза тартылбайт мага. Жана эми ушундай болуп кеткен чепуха үчүн баарыбызды милицияга алып баратасың, убакыттын баарын кетирип, элдердикин, меникин дагы. Же сен эмне, ушундай эгоистсиңби, я? Сенин көчүгүң эмне, Жогорку Кеңеште иштеби, ушунчалык элдердин убактысын кетире тургандай? Ооба, туура, молодец, брат. Менин убактым жок, менин жумушум бар. Ошо да, карасаң акмакты, баарыбыздын убактыбызды кетирип атасың, эй. Ну ладно, сволочь. Эй, ами, эмне кылайын деп атасың сен, я? I'm never gonna dance again. Guilty, Ой, все, давай, пока, гүжүмплөт. Расчет болсо, давай, хоп. though it's easy. Дурайнын кызы, жамбашка десе. Магазинден чыккандан кийин сен бомжсуң. Эй, кыз, ай, эмне эки жолдон өткөзүп атасың менин продуктыларымды, а? Акчасын көбөйтүп, я? Байке, кассовый аппарат бир эле гана жолу эсептеп алат бир товарды. Алдаган жок бул кыз сизди. Ай, ай, эмне мынча көп болуп кетип атат, я? Байке, сарсанаа болбоңузчу, мен профессионал кассирмин. Э, профессионал болсоң, карабайсыңбы, эмне мынча көп болуп кетип атат, я? Байке, Кыргызстанда продуктунун баасы дайыма өсүп турат. Өсүп турабы, э? А эмнеге менин зарплатам өсүп турбайт, могу продуктылардай кымбаттап, я? Эмнеге менин зарплатам мынча көп эмес? Кечиресиз, байке, бирок бул менин күнөөм эмес бул жакта, түшүнүп атасыз Ладно, да, э? кечирип койчу, кыз. Кой тур, мен аялыма чалайын, керекпи, керек жокпу деп сурап көрөйүн. Байке, сиздин артыңызда дагы толтура кишини мен обслуживать керекмин, болуңузчу батыраак. Макул, бере берчи, давай. Байке, даярданып, сабыр кылыңыз. Эмнеге, я? Ай, энеңди гана! Байке, көбүрөөк дем алыңыз жакшылап. Ай, энеңди! Э, болду, токтотчу, энең, акчам жетпейт. Аз кичине калды, кола 150 сом. 150 сом? Ай, 80 сом болчу эле го мурун. Не переживайте, байке, фанта арзаныраак, 120 сом. А, 120 сом деле кымбат. Байке, не переживайте, баары жакшы Сен болот. кимсиң? Байке, мен сиз мененмин, коркпоңуз, мен сизди кармап турам. Эмнеге? Так, байке, общий счет пакеттер менен кошо 10 520 сом болду ровно. А, менде анчалык жок. Байке, наличкабы же банкпы? Банктан карызга алып туруп төлөйм. А, Скидка өтпөй калыптыр, байке, 20 000 сом болду общий. Дудук кыз менен 5 жыл сүйлөшүп жүргөндө. Like you want my man. Бул менин девушкам, туугандар, таанышып койгула анда эмесе. Бул кыз кичинекей кезинен бери дудук, такыр сүйлөй албайт. О кудай, биздин балабыз үйлөнсө экен. Мен эч качан үйлөнө албайт окшойм бул кызга, анткени бул эч качан мага жооп бербейт мага. Эгерде сурасам муну, үйлөнөсүңбү мага, жаным деп. Ай, баш тартпагын, конечно, үйлөнөмүн да. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Э, сен эмне, сүйлөгөндү билесиңби, я? А эмне сүйлөбөй жүрдүң ушунча күндөн бери? Жаман хитрый лисасың го, я? Лиса? Эмне, эркелетип баштадыңбы уже будущий женаңды, а? Кайсы будущий жена? Мен үйлөнбөйм сага в жизни. Апей, эмнеге, я? Мен сага манты жасап берем, или оромо хочешь ты, а? Че то оромо жегим келип кетти. Сен башымды оорутпагын, үйлөнбөйм сага. Сен шаришь экенсиң слишком. Сен дудук элең го, я? Кандайча сүйлөп калдың сен, а? Үйлөнөсүңбү мага десем, сразу сүйлөп калды, энең туран алдамчы кыз десе. Сен просто билбейсиң да качан кыз бала менен жигит сүйлөшүш керек экен. Кыз жигит болуп сүйлөшсө болобу дейт. Болот, бирок никеден кийин. Ага чейинки о шайтандардын сүйлөшүүсү. Вообще то настоящий шайтан сенсиң, уктуңбу? What the fuck? What the fuck? Кулиевага барба, барсаң, телефон өчүргүн. Менби? Ош базарда тамак жеп аткам ошо. Эмне тамак жеп атасың? Эмне башкача сүйлөп атасың сен? Эми тамак ысык экен ошо. А сен эмне, чечинбейсиңби, я? Акырын, акырын. Мен кыздын үнүн уктум го, я. Ким мененсиң, а? А, бул официантка, ё. Тамакты жейсиңерби, я, дейт. Ошо, давай, жаным, мен анан чалайынчы сага. Давай, я, хорошо, не переживай. Батыраак үйгө кел, баш тортпай, уктуңбу? Макул, уже маршруткага отуруп атам. А, пейда, жиндисиңби сен, я? Унчукпай турбайт белең. Все, мен кеттим, передумал, давай. Бул милиция, кармалдыңарбы? Кыймылдабагыла ордуңардан. А, мен кеттим, давай, пока. Урматтуу гражданин, сиз кармалып атасыз, анткени запрещенный Кулиевага келгениңиз үчүн. Алып баргыла буну обезьянникке. Кандайча обезьянникке? Кое турсаңар, эй, сүйлөшөлү. Кызым, бул сенин жигитиң эмеспи, я? Мен али түшүрө элек болчумун, энеңди урайындар. Значит, не виновен мен. Түшүрө элек болчумун мен, брат. Акдан урсун. Эмне тыгып кетип атасыңар анда мени? Бир аздан кийин. Ой, анда мен жөн эле сүйлөшөйүн деп жаткам, отвечай, актан урсун. Жөн эле сүйлөшөйүн деп жатсаңар, анда эмне шымыңарды чечтиңер, я? Ой, мен чечкен жокмун, айланайын. Алдыгы өзү чечти, өзүнөн сурабайсыңарбы анан? Кое туруңуз азыр. Эй, бери келчи. Мен сага айттым белем шымымды чечкин деп, а? Мен сага айтпадым белем, мен сени менен жөн эле сүйлөшөйүн деп жаткам. А эмне үчүн менин шымымды чечтиң, а? Бол айткын, желмогуз. Э, бери кел, бияка отурчу. Болбо тракта мен сага. Ой, Садыр Нуржоевич, мен үйгө барамбы же барбаймбы, я? Билем, буга ишенгени кыйын, бирок чын айтса, мен ал кызды жакшы көрөм, ошо, все. Андай болсо, төшөккө жатканда чогуу эмнеге төлөйсүз сиз кызыңызга, а? Эми сиз аны түшүнө албайсыз да, чын айтса, байке. Мен ага акчаны о базарга, Дордойго барып туруп кийим сийим алып жыргасын деп бердим да. Именно Кулиевадан, ошол жактан акча бериш керекпи обязательно? Какая разница, каяктан бере тургандай акчаны, туурабы? Кулиеваданбы же Ош базарданбы? Эгерде мен нарушать этсем законду, анда мен толук жооп берем. Значит, сиз мойнуңузга алып атасыз күнөөнү. Жок, эй, кое туруңуз, эй, кое туруңуз, сүйлөшөлү, байке, кой. Энеңди урайын деп көзүн өзөм калган, а, бул сволочь мына. Ой, энеңди. Башың жыламбы азыр бунун. Мен не виноват. Биринчи жолу дарама көргөндө. Ах, энеңди гана. Че там? Чочуруп салдың го сен, жаным, мени, а? Нерсе көрүп атасың, а? Ушинтип тарттан келеби? Эмне көрүп атасың, а? Дарама, мына, көр. Кана, берчи, көрүп көрөйүн дарамаңды. В смысле, типа не тяну на королевского отпрыска? Эмне, жаап калдыбы сага кореецтер, жаным, а? Алар вообще то кыздарга окшош, понимаешь? Рожей для высочества. Красавчик. В натуре, э? Принца его титул. Ладно, көрөрчү, энеңди урайын. Сбежать. Мен уктаганы кеттим, давай, жаным. Шевелись! Жакшы жап заранее, хорошо? Покупателей нет, вот и закрыл кафе. Закрыл? Как пару раз через скошенная. Думал, у монарших особ манеры более утонченные. В смысле, типа не тяну на королевского отпрыска? Эртеңки күнү. Простите. Сожалею, что не вышел рожей для высочества. Гангырбашка. Потом папа король решил забрать унаследованный Той его титул. ата. Когда сын об этом узнал, решил Зомби болуп калыптырсың го, жаным. отправился за ним в погоню. Понимаешь? Түнү менен антип көрсө болбойт, зомби болуп каласың. Түшүнүп атасыңбы? Давай, болду, көрбөйсүң, алып кел. Саламатсыздар, достор, кандайсыңар? Бул каналдан мага эч кандай каражат түшпөйт, ошондуктан бул гана чыгармачылык катары жасалган, кыргызча контентти көбөйтүү, кыргызча тилди өнүктүрүү катарына жасалган. Силерден болгон жардам мага лайк, комментарий жазып койгонуңар, эгерде озвучка жакса, жакпаса. Баарыңыздарга көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Анда эмесе, көрүшкөнгө чейин.